Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Кыргыз-тажик чегарасындагы тактар эле тилкеде коңшу өлкөнүн жарандары көпүрө курууга аракет кылышты. Бул маалыматты президенттин Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн укук тартиби, коопсуздук жана өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы Мусурманбек Турсунматов тастыктады. Анын айтымында окуя 2 күн мурда 1 ноябрда Баткен районунун Аксай эл өкмөтү менен чектешкен Майский аймагында катталып, тажикстандыктар арматура орнотуп, пайдубалын толтурууга аракет кылышкан. Чек ара өкүлдөрүнүн сүйлөшүүлөрүнөн кийин курулуш иштери токтотулган. Учурда кыргыз-тажик чек арасында абал туруктуу. УКМКнын чек ара кызматынын аскери кызматкерлери кадимки тартипте иштеп жатышат. 27 октябрда эле Баткен жана Тажикстандын Согде областтарынын башчылары жолугуп, 4 чечим кабыл алган. Алардын бири чек ара сызыгына жакын жерде курулуш иштерин жүргүзбөө болчу. Бирок кошуна өлкөнүн жарандары жетекчилер тарабынан кабыл алынган чечимге баш ийбей келишет. Юг спецавтоматика жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси Талантбек Кыдырбаев УКМК кызматкерлерине пара берип жаткан жеринен колго түшүрүлдү. Атайын кызмат Сузак районунун Тала Булак айылындагы Матеев орто мектебин салган аткаруучу компания менен Жалал Абад областы капиталдык курулуш дирекциясынын жооптуу адамдары сүйлөшүп алып, курулуш монтаж иштеринин баасын өлчөмүнөн ашырып жазганын аныктаган. Алдын ала маалымат боюнча мамлекетке 5 миллион сомдой зыян келтирилген. Буга байланыштуу козголгон ишти оң жагына чечүү үчүн Юг спецавтоматика компаниясынын жетекчиси УКМК кызматкерлерине 2000 доллар парасын уштап, айтылган акчаны берип жаткан учурда колго түшүрүлдү. Кармалган жаран Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынан убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. 5 жылдан бери табылбай жаткан кыргызстандык жаран Москвада колго түшүрүлдү. 41 жаштагы шектүү алдамчылык беренеси боюнча айыпталып, мамлекеттер аралык издөөдө жүргөн. Ички иштер министрлигинен билдиришкендей, Россиядагы өкүлчүлүк жана аталган өлкөнүн аймактык бөлүмдөрү аны чогуу кармашкан. Ал 2010-2013 жылдары 14 алдамчылык фактысын жасоого шектелүүдө. Жабыр тарткан ишкерлерге келтирилген материалдык чыгымы 33 000 доллардан ашкан. Алдын ала маалыматтарга караганда, кыргызстандык жаран документтерди жасалмалап, өзүн соода жайынын ээси катары көрсөтүп, башка бирөөнүн мүлкүн чоочун адамдарга мыйзамсыз сатып жүргөнү аныкталган. Ош шаардык милициясы бул шектүүнү 2015 жылы издей баштаган. Бир жылдан кийин мамлекеттер аралык издөө жарыяланган. Ал Москвада жакын тууганынын паспортун колдонуп 5 жыл таптырбай жүргөнү маалым болду. Учурда кармалган киши убактылуу кармоочу жайга киргизилип, аны Кыргызстанга которуу маселеси каралууда. Кыргызстанда кыздарды мажурлоо менен никеге тургузуу аракети дагы деле токтобой келет. Мындай фактылардын бири кече Чүйдө катталган. Кечки саат 9:30 чамасында эки жигит Ала Тоо совхозунан 18 жаштагы кызды күч менен алып кеткендиги тууралуу кабар келип түшкөн. Алар белгисиз машина менен Талас тарапты көздөй кеткени айтылган. Мындан улам аларды кармоо боюнча план жарыяланып, Сосновка постунан Lexus үлгүсүндөгү унаа токтотулуп, анын ичиндеги 3 жигит 18 жаштагы кызды күчкө салып алып кетип баратканы аныкталган. Кылмышка шектүүлөр Жайыл райондук тергөө кызматына жеткирилгени кошумчаланды. Токтогулда жүк ташуучу унаа гүлгө айланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берген маалыматка ылайык, окуя кече 2 ноябрда Жалал Абад областынын Токтогул районунда Бишкек Ош унаа жолунун 302 чакырымында катталып, анда Газель үлгүсүндөгү унаа толугу менен күйүп кеткен. Отту өчүрүүгө бир бөлүм тартылып, бир саатка жетпей толугу менен өчүрүлгөн. Азыркы тапта өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Президент Садыр Жапаровдун Улуу Британия жана Түндүк Ирландиянын Глазго шаарына жасаган жумушчу сапары карыды. Мамлекет башчы бүгүн эртең менен Бишкекке кайтып келди. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Кече өлкө жетекчиси Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясынын тараптарынын 26 конференциясынын дүйнө лидерлеринин саммитине катышуунун алкагында Facebook компаниясында болду. Ал жакта Садыр Жапаров Facebook компаниясынын глобалдык туруктуулук боюнча директору Эдвард Пальмер менен жолугушуп, алар менен мүмкүн болгон кызматташуу формаларын талкуулады. Андан соң президент Facebook'тун студиясында кыргызстандыктарга түз эфирде кайрылуу жасады. Моюнга алуу керек, климаттын өзгөрүүсү биздин көз жоосун алган жаратылышыбызга терс таасирин тийгизип, зыянын келтирүүдө. Мөңгүлөрүбүз тездик менен ээрип, кемип баратат. Таза суунун булагы болгон мөңгүлөрдү дүйнө коомчулугу менен биргеликте сактап калуу бүгүнкү күндүн орчундуу маселеси.
мөңгүлөрүбүз ээрип, дарыялар жана тоолор экосистемасынын биологиялык ар түрдүүлүгү жоголуу коркушуна кептелген шартта өзүбүз жалгыз туруштук бере албайбыз. Дүйнө коомчулугунун көмөгү керек. Мен саммитте биз сыяктуу өнүгүп келе жаткан өлкөлөр үчүн өз алдынча максаттуу каржылоонун каралышын сунуштадым. Бул сунуштарым саммиттин чечимдерине камтылышын көздөймүн. Бул багыттагы максаттуу программаларды ишке ашыруу үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун алдында атайын фонд түзүлсүн деген сунушубузду киргиздик. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытовдун иши боюнча Жогорку сотко кассациялык даттанууну кайталап берди. Жогорку инстанция бул ишти кечээ карайт деп күтүлгөн. Бирок ФМИДе өкүлдөрү берген аныктамада кассациялык даттануу Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлү тарабынан ишеним каттын негизинде кол коюлуп калганы жазылган. Мында сот коллегиясы өкүлдүн ыйгарым укуктарын күбөлөндүрүүчү кат жүзүндөгү далил катары кабыл алуу мүмкүн эмес деген чечимге келишкен. Бул административдик процессуалдык кодекстин талаптарына жооп бербейт деген жүйө менен БШКнын арызын кайтарып берген. Буга макул болбогон Борбордук шайлоо комиссиясы кассациялык даттануу өндүрүшкө кабыл алуу жана кароо жөнүндө өтүнмөнү тиркөө менен бул маселе боюнча кассациялык даттанууну кайталап берди. Боршайком Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытовду алдыдагы парламенттик шайлоодо талапкер катары каттоодон баш тартып, саясий партия көрсөткөн кандидаттардын тизмесинен чыгарган. Бирок спикер мындай дооматтар менен макул болбой, соттошуу Жогорку сотко жеткен. Жогорку Кеңештин аппарат жетекчиси Алмазбек Сабырбеков шайлоого катышкан талапкерге иштеп жатабы? Бүгүн парламенттин жалпы жыйынында дал ушундай маалымат менен депутат Алайбек Алымбаев бөлүшүп, аны кызматтан алуу маселеси каралышы керектигин билдирди. Жогорку Кеңештин төрагасына милдетин аткаруучу Аида Касмалиева эл өкүлүнүн кайрылуусу боюнча сөзсүз түрдө териштирүү боло турганын убадылады. Алмазбек Сабырбеков Жогорку Кеңештин аппарат жетекчиси болуп, былтыр 26 мартта дайындалган. Ага чейин ошол кездеги төрага Дастан Жумабековдун жардамчысы болуп иштеген. Кеңештин аппаратынын жетекчисин мен бир жумадан бери таппай атам. Мендеги маалыматтар боюнча ал кайсыл бир кандидатка жардам берип жүрөт деген маалыматтар бар. Сыртка чыгып келди деген маалыматтар бар, жетекчисинин уруксаты жок. Ушул маселени карап берсеңиз, азыр сиз төрөганын милдетин аткаруучусуз. Болбосо кызматтан алыңыз. Кызматтан алыңыз дагы мына аппаратта 20-30 жылдан бери мыкты ишин билген адистер бар. Ошолордон коёлу. Деги эле ушул аппаратта жетекчилик кызматты кызматтарга коюп атканда ушул аппараттын өзүнөн карап койгонду бир практикаласак жакшы болот эле. Ошол эле иш башкармалыгына. Ошон үчүн ушул боюнча дагы мага бир жооп берип койсоңуздар. Каякта жүрөт, эмне кылып жүрөт? Бир жумадан бери мына Жогорку Кеңештин аппаратынын жетекчиси жок. Бул өзүңүз билесиз, чоң рангтагы мамлекеттик кызматчы. Бишкек Нур-Султан аба каттамы жакында жандана турганы кабарланды. Мындай чечимди Казакстандын өкмөтүнүн алдындагы мекемелер аралык комиссия кабыл алган. Air Astana компаниясы уюштура турган каттамдарды Embraer жана Airbus учактары аткармай болду. Жакынкы арада жүгүртмө компаниянын сайтына жайгаштырыла турганы убадаланууда. Белгилей кетсек, Казакстандын борборуна аба каттамдар пандемия башталганда токтотулган. Кийинчерээк Бишкек Алматы жана Бишкек Түркістан аба каттамдары гана жанданган болчу. Кыргызстанга Pfizer BioNTech вакцинасын сактоо үчүн 200 жакын муздаткыч келиши күтүлүүдө. Ал UNICEF уюму тарабынан берилди. Бул тууралуу брифинг учурунда Республикалык иммундук профилактика борборунун баш кадиси Азим Кыргызбаев билдирди. Ал белгилегенде эрежеге ылайык Pfizer BioNTech вакцинасын -80 градуста 6 айдан 9 айга чейин, ошондой эле областтарда -15 -20 градуска чейин 2 жума. Район жана убактылуу эмдөө пункттарында +2 +8 градуска чейин 1 жума сактаса болот. Препараттарды сактай турган муздаткычты туура колдоно билүү боюнча медицина кызматкерлери атайын окуудан өткөнү белгилүү болду. Эмнеге деген кезде бул Pfizer вакцинасы келип түшкөндөн кийин атайын софтбокстон алып чыгып туруп муздаткыч жабдуусуна салгандында убакыты бар экен. Ошол убактындагы биз атайын тренинг кылып улам сайын бунун кайра кайталоо жолу менен бир жума бою биз бунун үстүндө иш алып бардык. Ал эми келип түшкөндөн кийин бул аталган тренингдин жардамы менен биз буларды туура жана жакшы тосуп алдык десек болот.
болот. Бул Файзер вакцинасын азыркы учурда Бишкек шаарында, Чүй облусунда, Ош облусунда жана башка жер шаарларда биз ушул атайын жабдуларга салып сактап эмдөөлөрдү баштадык. Бул Pfizer вакцинасы 2 рет сайылат. Биринчи дозаны алгандан соң, экинчи дозаны 21 күн же 28 күндөн кийин алсак болот. Pfizer вакцинасынын натыйжалуулугу эми баарыбызга эле маалымдуу 95%дан жогорку пайызды берип жатат. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. We'll be right back.